Элмирбек Иманалиев устатыбыздын шакирттери Мундусбек Борончиев, Мундусбек Борончиев деген устатыбыздын шакирти жана Мундусбектин атаандашы Эрбол Абыкеев. Кел, Эрбол менен Мундус экөөңөр бир жакшы айтыш куруп бергиле. Эми сөз баштайын эмесе, сөз атасың карытпай, кыябына келген ат кыйлага чуркайт талыкпай, таштака чапса буйдалбай, табына келген буудандай. Акындар өткөн кыргыздан, Алымкул барпы калыктай, топзалкарлар чыгышкан, Токтогул коргоол калыктай. Ошол аталарым колдо деп, ар ишимдин оңдо деп, жол баштап турган кезегим, эй, ушу жорголо тилим талыкпай. Эй, баракелде. Эми кара түндү таң улап, кайра күндөр жаңырат, өрдөн аккан булактай өмүр шашат арубак. Ой, пенде тургай жалганда, периште да жаңылат, кызыр да, пир да, хандар да, кыйынмын деген жандар да, эге биздин мыйзамын эч ким албайт жаңылап. Ой, эр жигиттен ал кетсең, эр сайыштан алынат, бууданыңдан ал кетсе, бурулуштан чалынат, улугуңдан ал кетсе, улуу журт чоргом алынат. Ой, эр жигиттин белгисин элдин эртеңи үчүн камынат, азаматтын белгиси агайын эл деп чамынат. Менин агайын журтум арыба, сенин амандык тилейм жаныңа, силердин ак батаң, алкыш тилегиң, эй, калкым, биздей акынга дем күч аруба куй. Эй, бале. Эмин ак короздай сыланган, атырган абдан чыланган, апапак бала болом деп ар түркүн кирем шыбанган, кутмандуу журтум байкагын, бул кулунун кара балтанын, куюлтуп төгүп ырларын, кумарын жазат барчанын. Ой, кылжы барык турпаты тим эле кылканындай арпанын, эр бол, иним, жанымда сен эрмеги болгун барчанын. Ой, ак батаң алып калкымдан, акын бол, иним, талпынган, Токтогул барпың Эшмамбет бизге тоодой байлык калтырган, алардай акын бололу атпайдын жүгүн артынган. Тартынбай, иним, чаба бер, таамайын сөздүн таба бер, жакшы акын болбой тартынган. Улуулукту чамбасаң, иним, устаттын жолун жалгасаң, эй, сенин улуу журт элчийт артыңдан уй. Эй, баракелде, жооп бер, Эрбол. Элим эл деп сайраган, оң элмирди көрсө жайнаган, эсенсиңби, жашкары? Устатым пириң ырлардын, устатым эрдин алтаны. Унутпа, журтум, эчеле, улуусуң кыргыз дечеле, устатым ар күн ар таңы. Жалгандан жаның өтсө да, калкым, жакшынын өлбөйт айтканы. Улуу журтум арыбаң, урпагыман аскарыба, устатымдай сүйөмүн мындан устатты сүйгөн барчаңың. Эй, баракелде, сүрөп отуруңуздар. Эми жылдыздай бийиктен келди, ой, Мундусбек агам, кел бери. Болуму тоодой кеп айтып, бүгүн бололуң элдин эрмеги. Улуу журтту шаңдансын, улуу казал сендеги. Күкүк добуш, күлүк тил гүлдөтсүн кыргыз жергеми. Ырас балбандар күчтүү күрөштөң, ой, баатырлар күчтүү тиреште. Акындар сөздүн устасы, ар кебин тандап иргеген. Бул агам тартынбай ырда деп калды, мен тартынып кимден ийменем? Кыргызда Борончиевден экөө бар: бириң акын Ысмайыл, кадыр тапкан элинен, казал санат ыр менен. Бириң акын Мундузбек, айнектей болгон көздөрүн 60 секунд ичинде 70 жолуң ирмеген. Ырас, сиздей агалар менен бир чыгып, мен акындыктан жетилем. Башымдың эмиң өнөр деп өмүр кечирем. Анда калк көңүлүн ачууга, кайгысын жоюп басууга, оодарышмак ойносун мында чоң Мундус менен Жетиген. Эңгезердей караның, ой, мунун элинен айкын кабары. Жазы жагы жазайыл, мунун жалпак тили бараңы. Коргошун октой сөзүңө, байке, кыйрасын жоонун камалы. Күүлөнсөң күүңө жете албай, күйүксүң күнгөй шамалы. Жаркылдабой өтчүң элиме, анда жакшы атанын жаманын. Ой, жаркылдасын элиме мендей жакшы атанын жаманы. Жалпы журту шаңдансын, сендей жамандын жакшы жамагой. Ой, көздөрүмөң асылган бул көйрөңдүн чыкты саламы. Чоң Мундус менен Жетиген оодарышсын айткан калкым, эр болдун жаман талабы. Чок ары коюн, сен чочутпаң антибагаң ой. Ой, оодарышмак ойно чоң Мундус Жетиген, кыргызым азап тартпайбы, кырылып эрлер четинен. Өлкөгө тийген залалы өткөн жылдардын эстейли. Бул иним ыңкылап ынтымак жайын ырдабай, ыңкылап жайын беттей бой. Ой, иним, ордодо болгон тополоң ошол сага жетпейби? Жалпы элди бөлгөн экиге биз жамандарды жектейли. Туш кылган элдин азапка, иним, сен туурабаң арсыз бектерди. Ой, бөлүнсө Мундус Жетиген, бөлүнсө кыргыз экиден, баатыр Манас урупагын, иним, бөрүлөр талап кетпейби? Ой, акын иним, эр болум, сен айтпагын андай кеңешти. Жергемдин ыргүү жаңырсын, биз желпийли тынчтык желекти. Бейпилдик болсоң элимде, иним, бейиш ошол эмеспи? Тополоң болсоң элимден, эй, иним, тозок ошол эмеспи? Эй, баракелде. Оодарышмак дегендиң, ой, сен чаташтырба чабышка. Шертке шерик, антка бек, ширетилсең намыска. Анан чокморуң ары кой дейсиң. Арман муңду башыңа, байке, салайын деген ниетим жок. Алтын уруу журтуңду сенин чабайын деген ниетим жок. Алтын үйүр жылкыңды талайын деген ниетим жок. Ак союлду колуман алайын деген ниетим жок. Ашкабактай башыңдың анан жарайын деген ниетим жок. Оодарышмак деп койсом, ой, байке, оп кол жуп моюн толгойсуң. Күн түшсөң элдин башына, күрсүңдү кантип сомдойсуң? Оғың кезеп жоо келсе, анан мекенди кантип коргойсуң? Кайрык менен жыйынтыктаңыздар. Ой, азыр ойлоп олтурсам, Иним күнгөй тескей бөлүнгөн, күркүрөп каны төгүлгөн, күрсү менен чабышкан, күрөшүп күндөң алышкан. Аламат нечен доор өттү, аңдап бир көрсөм тарыхтан. Өрт кечкен андай күндө да өткүр мүнөз бабалар өз тилин бузбай, салт сактап, алар өжөрлүгүн тааныткан. Ой, биз алыстап бара жатабыз аталар салган багыттан. Өз тилин жаштар жээрисе, мен өрттөнүп кетем намыстан. Ой, биз көөнөбүздү сактайлы, көркөмдүү тилди барктайлы. Көсөм кыргыз дүйнөсүн калкым көрбөйлүк десек табыттан. Ой, иним, азыр ойлоп олтурсам, дулдулум менен ойлойсуң, душмандар келсе нетет деп. Азыр көрүнө каптап, жоо келбейт, көп аскер башчы жетектеп. Азыр аруулугуң талкалап, ак тилиңди балталап, арубакта балдары бабанын жолун унутсун деп, башканын жолун аркалап, көмүскө көзгөң илдирбей, көп ишти кылган билдирбей, арбын душман көп агым, ар бирин бирден арбаган. Атаңдын салтын начар деп, мынаң ак тилиңди жалмаган. Ой, айрымын бизгең иште деп, мына алкымынан байлаган. Анан баштуулардын ийилткен, тизелүүнү бөктүргөн, бардыгер сүйгөн жанмын деп, эй, анан бага элегин өптүргөн уй. Эй, баракелде. Ой, иним, азыр ойлоп олтурсам, бул иним караң каптап, жоо келсе мекенди кантип сактайт дейт. Мекенди сактоо үчүн мен мертинип кылыч чаппаймын, иним, мээлеп жоонуң атпаймын. Бирок тегиңди бил, кыргыз деп, темини ырдап какшаймын. Калык барып Осмонкул кабылан Манас кылганын, кара жаактардын ырларын мен калкырдап жүрүп сактаймын. Эреним Манас кылганын, Эшмамбет Током, Арстанбек жанаң Элмирбек устат ырларын, ой, мен, иним, эл кырдап жүрүп сактаймын. Эмиң эреним, эр бол тирегим, сенин суз болбосун иреңиң, өчпөсүн сенин үмүтүң, кайтпасын сенин жигериң. Жик салар 20 жашыңда жигериңди качырба, жигит деп сени билемин. Ой, асылым устат Элмирбек, ал жаңылып кетсем түзөрүм, жан атамдай сүйөрүм. Кутманым устат өзү жок, кубат берер сөзү жок, мен куюккан күндө жүрөмүн. Эмиң эр топтоп чөкпөй кетилбей, Элмирбек атын өчүрбөй, элим деп согуп жүрөгүң. Аткаралың устаттын, эй, иним, аманат кылган тилегин уй. Устатым өрүшкө малын жыйбадың, ой, өлкөмдө бырын ырдады. Өчкөн чоң өмүр чырагы өз жанын элге сыйлады. Өйүттүң устат жүрөгүн өл арман хан бектердин өлкөбүз үчүн кылганы. Өкмөт укпай добушун, өөрчүттү жаман оорусун, өлкөбүздүн кырдаалы. Көрдүйнө менен коштошту, көөнүнө батпай муң-зары. Чынар эле устатым шакирттери толгон шагында, токтогул эле доорунун топтолгон ырлар жагында. Ак батасын берчелең устатым ар бир аткан таңында. Өрнөгүн берип жаштарга, өнөргө көрдү камылга. Шаа устат жашайт түбөлүк, ак булбулга айланып ар кыргыздын багында. Ат өчпөй тоң улуң устаттын артында биздей шакирттер жанаң атпай журтум барында. Эй, баракелде. Чоң рахмат. Эрбол Абыкеев, Мундубек Борончиев, жаш нөкпак акындар болду. Атадан калган көрөңгү арбытат экен өнөрдү, устаттан калган көрөңгү улантат экен өнөрдү. Чоң рахмат, бар болуңуздар.